Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер жана Байтуу каналынын катталуучулары! Бүгүн 14 август 2023 жыл, туугандар. Биз Ош областына караштуу Өзгөн районунун Куршап айылындабыз, туугандар. Куршапта мына ушул жерде мына ушул сатылуучу кунан бар экен. Ушул боюнча азыр көрсөтүп, маалыматын беребиз. Ассаламу алейкум, аба. Алейкум ассалам. Кел. Ден соолуктар жакшыбы? Жакшы. Атты катар маалыматын берип кетели, аба. Жашы канча болуп калды? Жашы кунан. Кунан болду. 2 жашар. 20 майда туулган. 2 жашар болуптур. Мына тиши. Көрөсүң? Тишин да көрсөтүп Тиши коеюн. Мына. Тиш ушу кулуну менен. Мына тишинен буза элек. Тишин буза элек. Бул 2 жашар 2 айлыган боло элек. 2 жашар 2 айлык боло элек дейт. Майдын Кандасы 20сында. Өтө чоң экен. Өзү эле кыргыз эме аттардын балдары барбы сиз өзүңүздүн? Ооба. Баягы чоң аттардын балдары. Ооба. Мына. Чоң аттын, чоң бенин балдары. Бол бала. Жакшы аттын баласы. Кичинекейинен уже бол бала экен да, анан кашкасын караңыздар. Кичине кашкасы, анан башы дагы чоң келген. Мындай анча мынча аттардын башы мынчалык болбойт. Көкүрөгүн кара. Ден соолуктары, туяктары кандай, аба? Баардыгына жооп жакшы. Мына бир такалатканмын. Бир эле такалаткан. Үйрөткөнмүн да жазда. Үйрөткөн дейт мына. Үйрөт, Туяктары. Минип үйрөтүп койгом. Казыктары, туяктарынан да. Казыктар, туяктары бар жайында. Жайында. Мына караңыздар. Жуон дагы, чоң дагы келет экен мына. Көрөсүздөр. Бою канча чыгат, аба? Бою 1.65 азыр турушу. 1.65 ушул турушунда азыр. Ооба. Мына караңыздар, э. Тарбиясы кандай? Тарбиясы жок. Минип эле үйрөткөн бойдон эле турат. Минип үйрөтүп койгон. Үйрөтүп коесуз минип. Ооба. Мына кулактарын да көрсөтүп коелу, кулагын да көрсөтүп кой дегендей мына. Көрөсүз. Ким алса, тарбиялап ала турган келечеги бар. Күчтүү аттын баласы. Күчтүү аттын баласы. Көкүрөгүн караңыздар. Бунун атасы Тажикстанга, Казакстанга кеткен. Тажикстан, Казакстан экен. Көкүрөгү дагы кеңири экен. Аркаңыз чатагын да көрсөтүп коеюн. Чатагы да кеңири экен. Бастырып коеюн да. Чатагын дагы кеңири алып басат экен. Караңыздар. Токуп көрөйүнбү? Азыр токуп дагы көрсөтөлү, минип, минип дагы үйрөтүп коеюн дейт. Бул токулуп минилгенде дагы совсем бийик болуп көрүнүп калат экен. Караңыздар. 1.65тен эле бийикпи дейм да бул. Билбейм. Өлчөбөдүңүз, чама эле айтасыз да. Ооба. Мына. Үйрөткөн бойдон үйрөтүп койгонмун да. Буну эми палванына тийсе, тарбиялап алат. Күчтүү аттын баласы. Атасы 14 миң долларга кирип кеткен. Өзбекстанга, Тажикстанга дедиңиз. Тажикстанга. Тажикстанга 14 миң доллар кеткен дейт. Бирок мына байкасаңыздар, көргөн адам ушундай эле Бу биенин тууган балдары жүгүрбөй калган эмес да. Жургап эле жүрөт. Атты бие тууйт да. Кайсы атка койсоң хам бие тууйт. Биелер жакшы буюрса. Кудай кааласа, биелердин мындай жок. Буну сатыш ниет жок эле. Кароо болбой атат. Убакыт болбой калып атат. Мен Кароо. ден соолукка сал туура келип, багыш кыйын болуп атат. Багууга Буну бираз бир жакшы ниет менен бир ат кылып жыйынга салсамбы деген ниет бар эле, бирок караш керек болуп атат. Балдар талаа түзгө кетип, сатып ийсемби деген ой болуп калды. Мына караңыздар. Бирок мына чынында көргөн адам мындай эле билет. Калласы совсем баягы чоң баш экен да. Анча мынча аттарга караганда Жүрөгү Жакшы. тоо мынау портер сортер дегенди билбейт, тебелеп кете берет бу. Эч нерсе кылбайт да, кете берет. Мына портер жаткан портерде. Жүрөгү тоо. Жүрөгү ток. Жүрөгү ток. Бийик дагы экен да, мына мага бийиктиги жакты. Андан кийин жакшы байкасаңыздар, Көкүрөк, чаткаяктары кеңири. Ушу чаткаяктары, анан казыктары да мындай жоонураак, жакшы экен да, сонун. Мойну дагы жоон келген. Мунун баасын канчага коебуз эми, аба? Баасын 6000 доллар. Долларга? 6000. 6000 доллар болот. Ооба. Кеми болот эми. Кеми болот. Кеми болот. Бир кем дүнүйө. Эгер Кеми жок, ушундай нерсе жок. чынында сындуу кунан издегендер болсо, абабыздын экрандагы номерине байланышасыздар. Өзүңүздөр дагы келип, көрүп, минип көрүп көрсөңүздөр да болот. Дагы жанына келип көрсөңүздөр, жанына дагы чынында башкача, башы дагы чоң келген экен, чоң баш чынында. Анан өзү дагы көрүп турасыздар, сыны, мүчө башы келишкен. Уже минип дагы үйрөтүп койдум дейт. Андан кийин улакка, мындай нерсеге дагы акырындан үйрөтүп, тарбиялап алат дейт палбаны келсе, буюрса. Жакшы, соодаңыз берсин, аба. Мына Бүгүн жалдарды а? Карабайыр. А, породасы таза карабайыр. Энеси деле, атасы деле. Эми адамдар айтып калат экен да, бул мындай деп туулат да. Ооба, эми Кыргыздан деле Манас туулган го, ошондой туула берет экен жылкыдан деле. Чоң ат Күчтүү. десеңиз. Ооба. Ооба да. Жакшы, соодаңыз берсин. Мейли. Ушундай, туугандар, бүгүн биз Куршап айылында сатуучу мына ушул кунан боюнча көрсөтүп, маалымат берген аракет кылдык. Сунуш, пикирлер болсо, комментарий калтырыңыздар, каналга катталып этиңиздер. Тынчтыкта, амандыкта болуңуздар.